Пожалуйста, значит, прям аллегро. Öğütmegen tonkip, okçetmegen adminip, baskınçı gelse baralak. Четке чыкканда көп эле болдук. Кытайга чейин бардык. Россияны кыдырып келдик. Казакстанга, ушул Азербайжанда, Турцияда деле. Негизинен биздин маданият кызматкерлери патриот да. Себеби бүт өмүрүн үйүнө арнап кеткен да. Бүт өмүрүн театр, кино, филармония, ушул маданият деп жүрүп эле. Ал эми биздин театрга келгенде театр бул өзүнчө храм искусства. Бул жерде иштеген адамдар да бүт фанаттар. Ой, заслуга албасак коелу, өзүбүздүн сүйгөн кесибиз, ушу маданиятты көтөрөлү деп канча жалаң патриоттор иштеп жүрөт. Я не забуду, которым вечно землю спасал. Я дождусь того мгновения, когда удать стать оскорблением. Без страха я пойду на казни муки, но из могилы к вам простер широкий. Явлюсь проклятием я за бесчестье, взываю к Богу я, взываю к Богу я. Попью Аристотелю! Грамоту! Как держать? Бесчестно кенцак, а ты ехидно над горем отца ты думал смеяться. Тот проклят небо, а сам Аврора! Аврора! Бактыбек Ыбыкеев учурда чебер ырчы катары элибизге кеңири таанымал. Анын коңур баритон үнү улуттук опералык спектакльдеринде гана эмес, дүйнөлүк белгилүү опералык сахналарын,
концерттик аянттарын багындырып келет. Ал көптөгөн эл аралык конкурс, фестивалдардын лауреаты. Бир нече жолку Кыргызстандын маданият күндөрүн чет өлкөлөрдө таанытууда байма-бай катышуучу. Көрсөтүүбүздүн бул жолку каарманы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Бактыбек Ыбыкеев. Бизде ушул Ысыкөл областында Жетегиз районунда Ак дөбө айылында төрөлгөн. Мурун ошол апапка болгон дөбө экен, ак топурактан. Ошон үчүн биздин айылдын аты Ак дөбө деп коюлуп калган да. Болочок ырчы кичинекейинен эле ырга шыктуу өсүп, эл жокто талаа жаңыртып ырдаганды жакшы көрчү экен. Мектептен ырхор ийримине үзбөй катышып, айрыкча музыкадан берген мугалими Бүбүкан эжесинин таалимин көп алыптыр. Атам менен эки тең мугалим. Атамдыр да чу өндүрүштүк бригада деген бар эле ошол экинде. Атам бээсине, жерди кашка бээсине ушкашып алып, анан талаан колхоздун талаасына барып оточу элек. Ошондо жолдо баратканда, келатканда атамды атагырдап бериңиз деп турчу элем. Жаным койчу эмес элем. Анан томосо. Эшек минип баратам, эриккенде жыбасам, жолдо турган кыздарды жата калып коркутам деп. Ошентип бас үндүү болчу да. 1987 жылы Улуттук филармонияда Улуу Октябрдын 70 жылдыгына карата республикалык конкурс өтүп, ал Асан Керимбаевдин Көл баяны аттуу ыры менен эл алдына чыгып, телевизорго тартылганы эч эсинен кетпейт. Ошондон соң элеттик жигит ырчы болуу максаты менен алгач Борбордогу искусство институтунда, кийин Улуттук консерватория бөлүнгөндө вокал бөлүмүнүн даярдоо курсуна тапшырат. Мен башында баягы түшүнбөйсүң да, баягы айылдан келип эле ырдайт деген эле ошол тапшырып, орусча билбейбиз. Солдук аткаруу деп газетага чыккан, ошону газетаны каатып жүрүп келдим. Анан какой специальность дейт, анан мен орусча билбейм, вот этот деп көрсөтүп коем, солдук аткаруу деп коет. Анан абитуриент 87 деп турган жерге барып карасам, сольный пени деп турат. Болду, ол пени деген ыр, сольный солдук деп ошо чуркап барып эле специальный сольный пениси менен байыл ушинтпейт билиңдер, документтерди алды, тапшырдым. Даярдоо бөлүмүндө ал Раиса Дедованын классына кабыл алынып, биринчи курстан болсо СССРдин эл артисти Токтоналы Сейталиевке которулат. Бирок Бактыбектин тенор үнүн коюуда көйгөй жаралып, 2,5 жылдык окуудан соң окуудан чыгып калуу коркунуч туулат. Анан экинчи курстун жарымынан профнегодный отчисление кылабыз. Анан мен айттым, мен ылдый жоон үн менен ырдагым келет. Бийикти кетпейт да, бийикти ырдай албайт. Сен менен жарым жылга сыноо калтырышты. Баритон болуп ырдадым жарым жылда. Баритон болуп ырдадым, жакшы ийгилик тапшырып кеттим. Ошондон мен баритон болуп которулдум 3-курстан баштап ошол. Бирок татаал академиялык вокал өнөрүнө сүңгүп кирүү айылдык жигит үчүн тынбай изденүүнү талап кылды. 1000 жыл кийипти көрүп калдым алагайды. Бизде зав кафедра эле. Анан көптөгөн ырчыларды театрга келип уга баштадым. Улам акырын ошо классика жагына кызыгуу башталды. Ал консерваторияда окуп жүрүп эле опера театрынын хоруна артист болуп орношот. Бул кадам албетте келечек опера ырчысы үчүн чоң тепкич болуп берет. Бияктан көптөгөн агайлардан таалим тарбиялык кеңештерин угуп, кээ бир жакшы ырдап аткандардын эшигин сыртынан угуп, далай уурдан угуп жүрдүк. Сценага келгенде өзүнчө бир ауыр экен, бул театрга аралашуу өтө оор экен. Мен биринчи көкүрөгүм аябай сыйбай жүрдү, аралаша албай жүрдүм, кыйналып. Билбейм эмнегедир эле. Мен уялчаактуу болушум, тартынчаактуу болушум убагында. Ошол чоң сахна тарбиялады. Окууну дипломдук ишим Вердинин Травиата операсынан Жермондун партиясы болду. Мында чоң ишти Калымалы Асан агай бизде опера студиянын жетекчиси болчу консерваторияда.
ошол агай менен даярдадым. Эр дайым анан агайга айтам, агай не получается, эмне кылабыз, бөлөк партиялайбыз, бөлөк ыр дайым. Жок, мен ошо агайга ыраазы болгом, ошол профессионализмде дирижер иштеп атат, агай бул жери мындай болуп атат. Так, моуну отаныч, кана муну мунач, муну тигине ал, эми мына, эми ушуну соединить эт, могу бир фраза, эми ушул фразаны соединить эт. Ошентип иштедим да. Атым ойлосом ошол убакта мени ошентип ырдатыптыр да агай. Бүпөлөп ошол мындай концертте, о, смотри, получается деп мен баягы мен шыктандырып улам мени баягы ошол кесипти сүйгөнгө ошол агайдын аябай немеси таасири көп болду деп ойлойм да. Себеби кийин ойлосом ошол ыйлаган күндөрүм болду да, ырдай албай. Үн бар, баягы дыхание менен үндү соединять ете албайсың. Менде бизде ырчыларда айтып өткөн үн биринчи очередь. Анан баш керек, анан көкүрөк керек, жүрөк керек. Бактыбек окууну бүткөн жылдары эмнегедир чоң сахнага ашыкпай, камералык хордо эмгектенип жүрдү. Мен ал убакта мен ушундай 94-жылы жаңы театрга келгенде көрдүм да. СССР нелерстер иштечү. Артык Мырзабаев, Кыдырбек Шодуронов бар эле ал убакта мен баягы театрда иштеп жүргөндө. Эркин Касымов, Тентимишев агай, Акматалы Тентимишев, Шамурзин Эрнест, Керим Орузбаев, Кускаков деген жаңы келген агай, Эмилия Умуров деген баритондордон 10 чакты баритон бар болчу да. Мына ушундай күндөрдүн биринде композитор Муратбек Бигалиев өзүнүн чыгармачылык кечесинде Болот Миңжилкеевге арналган 3 илтигин ырдап чыгууну сунуш кылат. Бул чыгарма концертте болуп көрбөгөндөй ийгилик эжетип, Маданият айдыңында Бактыбек Ыбыкеев аттуу жаңы ырчы пайда болгонун музыкалык коомчулук баамдашат. За кулисем чыкканда эле Жумахматов келди. Сен каякта жүрөсүң, сонун ырчы турбайсыңбы деп эле колумду кысып мактап. Эртеси күнү жумушка келгенде эле Жумахматов кирди. Күн иштеп атканда эле токтотуп туруп эле силерде мындай жигит бар экен деп туруп эле Бактыбеков мени тургузуп туруп мактап туруп пайдамса мындай Гумбин, у тебя будет работать, у меня будет работать. Анан ошондон баштап Жумахматов менен симфонический оркестрге солист кылып ошол менен иштеп калдым.
2001-жылы ал убактагы театрдын башкы жетекчиси Чолпонбек Базарбаев Бактыбекти театрга солисттикке сунуштайт. Чолпонбек Базарбаев бул жигиттерди аткыла деп анан баягы тапшырма берип, анан эң биринчи театрга келгендеги эң биринчи чоң партиям Семетейдин партиясы, Айчурок операсына Семетейдин партиясын ырдадым. Чайковскийдин «Пиковая дама» операсын койду. Ошондо князь Елецкийдин ролун даярда деген мага Жумахматов, Елецкийди ырдайсың деп. Елецкийдин ариясын симфонический оркестр менен концерттерде ырдап жүрчүмүн. Ошо князь Елецкийдин партиясын 2003-жылы Жумахматовдун ошол 80 жылдык юбилейин өткөргөндө ырдадым. Ошондо Москвадан, Большой театрдан, көптөгөн театрлардан ырчылар келген. Сельская честь деген операсында Альфион ролун даярдап чыктым. жылы Японияга Ильян Каваланын «Паяц» операсынан Тонионун ролун беришти. Ошону даярда оригиналда деп. Анан ошону бир ай Японияда иштеп, ошол Нагоя шаарында 2008-жылы ошол биринчи гастролго чыгып, ошол жактан премьера кылып келдим. Бага бияктан ошол Тонионун ролун бербей койшкан. Мен Сильвионун ролун ырдап жүргөм да. Анан японецтер Тонионун ролун аткарып, анан Япониядан премьера кылып, бияка келип ырдап, биякта да азыр ырдап жүрөм азыркы ошол убакта чейин. Ошол «Паяц» операсынан Тонионун ролун, Сильвионун ролун аткарам. Андан кийин бизде Вердинин «Трубадур» операсын коюп калды. Главный партия граф Дилуна деп, анын ролун аткарып чыктым. Андан кийин Риголетто операсын восстановить эттик бизде. Риголетто операсынан Риголеттонун ролун аткардым. Pietà, pietà signori, pietà signori, pietà.
Бактыбектин театрда коюлган спектакльдеринде репертуары абдан бай. Аида операсынан Аман Асырат, Астасекинде Саламат, Ажал оорунда да Искендер, театр Бородиндин князь Игорь операсын кайра карап чыгып, бул коюмунда ал башкы каарман князь Игорьды көрүүчүлөрдүн сынына алып чыкты. 2009-жылы Кармен операсын баскан эдик. Анда да Эскамилиянын главный партия Эскамилиянын ролун аткарып чыктым. Эки миң тогузунчу жылы Кыргыз опера жана балет театрынын сахнасында эл аралык Түрксой уюмунун колдоосу менен Азербайжан композитору Узейир Гаджибековдун Көрөглүү операсын коюп, анда Түркия, Казакстан, Азербайжан, Татарстан, Башкортостандан белгилүү опера жылдыздары катышып, опера Бишкек, Алмата, Анкара, Баку шаарларында чоң ийгилик менен коюлат. Бул операда биздин башкы каарман, башкы ролдордун бири Гасан хандын кейипкерин алып чыкты. Ошондо ар бир мамлекеттен, мисалы Турциядан бир Гасан хан, Кыргызстандан мен Гасан хан, Башкортостандан дагы Күчүкүп деген Гасан хан, 3 Гасан хан болдук да. Ошондо ачылышында Бишкекте мен ырдадым. Açılışın, anın jabılışın Baku'dan ırdadım. Бактыбек учурда көптөгөн эл аралык конкурс фестивалдардын лауреаты. Кыргыз маданият күндөрүн чет элде тааныштырууда да өз салымын кошуп келет. Ал өлкөбүздө өтүп жаткан ар бир классикалык концерттердин үзбөй катышуучусу. Каарманыбыздын ырдоо багыты да абдан бай, көп түрлүү жана ал ар бир жанрга өзгөчө көңүл бөлүп, эл алдына алып чыгат. Элдик ырларды аткарыш керек. Мен эстрадный ырларды аткарам мен. Кыргыз романстарын аткарам, орус романстарын аткарам. Bir романс өзүнчө bir спектакль. Ошол эки куплет менен ошону айтып беришиң керек, жеткиришиң керек, ошол маанисин жеткиришиң керек. Я еще
забыться и заснуть. Я б хотел забыться и заснуть. Духовой оркестрдің башқа жақтарда да ырдап, көп ырдаймын да. Одной натянутой струной, связанными с тобой. Ты сквозь года летишь со мной, как будто ангел загорелый за стеной. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась одна музыка. Патриоттук ырлар Каармановдун чыгармачылыгындагы негизги жанрлардан. Анын катышуучусуз патриоттук аткаруусундагы саясий иш-чаралар сейрек. Айрыкча жеңиш күнүнө арналган анын автордук концерттери көрүүчүлөргө өзгөчө таасир берип келет. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай, о цветущий и поющий яркий май, вихри венсе в русском вальсе сквозь года, помнит сердце, не забудет никогда. Абдан патриотмун деп эсептейм. Анан патриоттук ырларды көп ырдап калдым. Конкурстар болгондо эле патриоттук ырларды бүт 10 композиторлор мага алып келет. Биздин театрда жаштар дейбиз. Мына мен жоон ортосу болуп калыптырмын театрда. Менден да жаштар келип атат, көптөгөн жаш ырчылар, үндүүлөр келип атат. Менден улуу муундар дагы бар. Мен театрга келген көп концертмейстерлер менен иштедим. Эң биринчи келген ошол Набира Жаксалиева менен иштедим. Нуржан менен иштеп калдым концертмейстер. Жупара менен да бир аз иштеп калдым. Мен көптөгөн ролдорду даярдаган, менен чогуу концерттерге көп катышып жүрөт. Мага аябай пайдалаш кылып аткан ошол Юлия Бабич деген концертмейстерим. Ошону рахмат айткым келет. Бир эле моментте ойношуң керек, ырдашың керек, сөздөрүн унутпашың керек, партнер менен ойношуң керек. Ары бери басып, тиягына чуркап, биягына чуркап, же болбосо бычак менен сайышып, кылыч менен сайышып, ошолорду моментти ырдайсың. Оркестрди угушуң керек, дирижерду карап турушуң керек, темптен чыгып кетпештен алда кетип артка калып калбаш үчүн. Эмне деген канча 5-6 функцияны бир моментте аткарышың керек. Бакыт деген мен өтө ыраазымын. Ушундай жигит мага туш келди. Улуу гений Сократ айткан экен. Сиз бирдеме деп сүйлөңүзчү дейт бир кишиге. Эмне болду десе, мен сизди түшүнгүм келет, сиз кандай адамсыз деп. Көрдүңүзбү, сөздүн мааниси кандай жатат. Сөздөн билге болот экен. Мына улуу итальяндын ырчысы Тито Гобби айткан. Для певца дейт, скромность, скромность, еще раз скромность дейт, который этот молодой человек обладает. Вы знаете, он вообще от природы был интеллигентный адам был, скромный адам был. Мұны қарасаңыз, өзінің үйіне ғана айтып тұрады. Адамды үйінден байқау болады. Мен бақыт саға айланайын, болады.
атак даңқты болот. Мен ойлойм сага берет, Кудай кааласа берет. Берет. Бардыгы алдыда. Бизде аксакалдарды өзүнчө камкор көрүш керек. Мисалы азыр мына эсирнелерсе Токтонай Сейталиев агай үйүндө багыш. Ошону же правительстводон, же болбосо министрликтен барып сурап койгон бирөө жок. Абалыңыз кандай? Улуу муундун жасап кеткен ишин улантып кетүү өтө чоң жоопкерчилик. Бул жоопкерчилик учурда ар бир чыгармачыл инсандын жүрөгүн өйүтүп келет. Бирок бул чоң жоопкерчиликти мамлекет жалгыз жеке чыгармачыл адамдарга үйүп салбай, камкордукту да көтөрө билүүсү керек деген оюн тынчтануу менен биздин каарман бөлүшүп отурду. Маданият кызматкерлерин материалдык жактан камсыздаш керек да. Өкмөт, мамлекет. Бизде андай жок эч кандай. Биз даярданабыз маданият күндөрүн өткөргөндө. Күнүндө 2 жолу прослушивание кылышат, 2 жолундан прогон кылабыз. Болгон күчүбүз даярдайбыз. Ал мында камкордугу жөнүндө ойлобойт да. Мага да ушул жарым ушул чыгармачылык түшүнгөн жубай туш келиптир маңдайыма. Ошол мен кай жерде жүрсөм, каякта жүрсөм ошол мен үчүн камкордук көрүп келди буга чейин да. 2005-жылы төрөлгөндө, ошондо төрөлгөнү 1 ай болгондо. Сиз тартып кеткенде ошо алдыбызга алып отурган кызыбыз азыр 5-класс болду. Филейта классында окуйт. Абдраев музыкалык мектебинде. Жеке концертинде дагы менен чогурдап чыкты. Мен азыр штабта лирика, драматический деп коет да. Бирок көп азыр штабта бизде драматический партияларды аткарып атам да. Себеби менин возрастым ошого келип калды. Үн калыптанат, күч топтолот, үндүн объему чоңойот. Канчалык көп ырдаган сайын сенин үнүң дагы чоңой берет да.